Ассалам алейкум, туугандар! Новопавловкадан, Бишкектен үй сатылып атат. Эки там, 10 соток жери менен. Үй жакшы салынган, кирпичтен жана ошондой эле бетону бийик. Бул жакта, туугандар, экинчи тамына кошулган могу жерден. Бул жакта очогу бар ушундай. Огород жакты тарталычы. Сыртта да туалети бар экен, тетиги бурчта, жана ошондой эле летний душу бар. Бул жакта огород, малина эгилген. Тиги теректер дагы бул жака карайт. Мына бул жакта качалка менен суу чыгат экен, мотор дагы бар. Бул жактан дагы жол бар, туугандар. Бул жак менен да чыгып кетсеңиздер болот сыртка. Бул жакта квартиранттар жашайт экен. Мына могу кошулган жерденчи, эгер үй сатылса, бул жак чыгып кетет экен квартиранттар. Анан ошондой эле үйдүн жанында кенен местосы, машина койсоңуздар болот. Сырттан дагы тартып коелучу, туугандар, азыр. Анан ичин обзор кылабыз. Мына сырттан ушундай көрүнүш. Үй жакшы салынган, чоң. Мына бул жактан жанагы көчө ичине кирип, бул жакта эки көчө да, кирип кетсеңиздер болот үйгөчү. Сыртынан ушундай. Азыр ичин дагы обзор кылабыз. Аркы кийинки тамдын душ, туалети ичинде, бул жактын душу ичинде, туалети болсо сыртында. Азыр ичин дагы тартабыз. Мен качты, мен. Туугандар, бул жакта ванна экен. Ооба, үстүндө немесин, Аристон эме көрсөтпөбү? Аристон. Эти башынан көрсөтпөй эле, башынан көрсөтпө. Анан мына бул жер бир коридор, мен жокто мени көрсөтпө. Анан мына жакта кухня. Кухня экен, туугандар, бул жак. Бул зал. Бул жак зал экен. Ооба. Чоң экен мына. Тартып бер баарын. Зал. Бул жак өзүнчө бир спальный. Бул жак. Бул жак спальный өзүнчө. Мына бул жак өзүнчө спальный. Мунун баарын ачып коеюн эшикти мына. Бул жакта. Так, булар бүттүңөрбү? Бияк өзүнчө малый зал. Малый зал экен, кичинекей. Жана өкмөттүн тамдарынын залындай эле бар да, бирок чоңдугу. Так, бул жак бүттү. Мына холду тартып да. Бул чоң зал экен, туугандар, мындай. Бул холл да, холл, тиги зал, малый зал, эки спальный, анан кухня. Так. Мунуну тарттыңбы? Тарттык. Мына тетигин тарттыңбы? Ооба. Кухняны тарттык. Болду, э? Ооба. Эми сен тартып бүттүңбү? Азыр, туугандар, газ уланган эмес экен, улап алат экенсиздер газды. Анан бул жакта печкасын да тартып коелучу. Бул жакта от жагып, от менен да жылыйт экен, свет менен дагы жылыйт экен. Мына печкасы. Школго 10-15 мүнөт пешком жол. Садик дагы бар экен, мектеп дагы бар экен, средний школа. Жана айланасында магазиндер дагы бар, аптека дагы бар. Туугандар, кимге реклама кызык болсо, чалыңыздар ылдыйкы номерлерге, реклама кылып беребиз. Үй кимге кызык болсо, чалыңыздар ылдыйкы номерлерге.